Экологиялык жана техникалык көзөмөлдөө кызматынын адистери алгач бул мал союучу цехти текшерип чыгышты. Мында цех боюнча керектүү документтердин бардыгы бар экен. Дегени менен суу чыгып кетүүчү арык каралган эмес. Бул болсо мал союлгандан кийинки саркынды суулар жеке турак жайларга кирип кетишин шарттайт. Анысы аз келгенсип Ош шаардык суу каналы ишканасы дагы бир канча эскертүүлөр менен таза суу берүүнү токтотуп койгон. Келген малдар бар болчу да. Азыр ошолорду союп чыгарып түгөтөй турган негизи эле ой болчу. Ушул сыяктуу шаар ичинде орун алган 7 жайдын бардыгы текшерүүдөн өттү. Алардын көбүндө мал союлчу жана этти текшерүүдөн өткөрчү жайларды көрсөткөн долбоорлору жок болуп чыкты. Ошондой эле калктуу конуштардан 1000 метр алыстыкта жайгашсын деген талап аткарылган эмес. Баары турак жайларга жакын курулган. Бул боюнча адистер цехтин ээлерине акчалай жазгана салышты. Баягы нормалар так толук билем сразу карала турган ишimiz аткарылбаса жапканга туура келет. Сот органдарына өткөрүп беребиз. Бул жерди перестановка бериш керек. Адистер мынтип жаап салуу боюнча буга чейин деле эскертүү берилип келген дешет. Дегени менен кайра эле санитардык талаптарга жооп бербесе дагы иштеп келишет экен. Мындан улам шаардык бийлик алардын баарын бир жерге жылдырууну чечти. Тактап айтканда мал союучулар шаар кайыл аймагындагы эски эт комбинатына көчүрүлөт. Эми шаардагы мал союучу цехтердин кызматкерлеринин бардыгы ушул жерде чогулат. Аларга карата жумуштардын көпчүлүгү аяктап калды. Ал сагатайын эттерди тартуучу таразалар, ветеринардык врачтардын бөлмөлөрү даярдалып бүткөн. Мындагы эң артыкчылык мал ушул жерде союлуп, ушул жерден эттин сапаттуулугу текшерилет. Алдыда атайын эттерди сактоочу муздаткычтар орнотулат. Эт комбинатынын ишке киришин Евразия экономикалык биримдигине мүчө өлкөлөр дагы колдоп жатат дешет фитосанитардык кызматтан. Себеби алар сапаттуу эт азыктарын дүңүнөн алып турганга жол ачылат. Ал эми алдыда шаардык бийлик цехтердин башчылары кайсыл күнү көчүп бараарын макулдашат. Малдан адамга тез таркачу улаңдарды таркатуучу чордондорду сөзсүз түрдө шаардын четине алып чыгышыбыз керек. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, бул сөз чыгарылат. Ош шаардык фитосанитардык кызматы жаңы эт комбинатынын алкагында атайын сүт, жумуртка сатуучу жайларды ачуу керектигин билдирүүдө. Бул боюнча сунушту шаардык мэрияга жиберишти. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калыбек уулу, Ынтымак.